Ат чабыш 31 августта эртең мененки саат 10 Аламүдүн районунун Байтек айылынын тушунан башталып, Чуңкурчак этнокомплексине чейин созулат. Жолдун аралыгы 31 чакырым. Эрежеде көрсөтүлгөндөй атты чаба турган катышуучунун жашы 16 жаштан өйдө жана салмагы эр токум менен 60 килограмм болууга тийиш. Коопсуздук боюнча бүт эле каралат, жолдор жабылат. Милициялар карайт, судьяларыбыз барат, жолдордон карашат. Жабылат, флаш токтор аз орнотулат, бит орнотулуп уже коюлуп атат. Знактар болот ар бир жерге, кайсыл жерден повороту бар, кандай бүт кылынып атат. Таптап жүргөн атын чабууга камданган катышуучулар таң эртеле Байтек айылына келип каттоодон өтүшүүдө. Болжол менен 100 ашык ат чабылат деп күтүлүүдө. Көптөн бери эле дайындалып жүрөбүз. Жаздан бери дайындап атканбыз. Өткөндө Каркырада чоң той болгон. Түгөлбай Садыкбековдун ошол жактан биринчи келгенбиз, ушундай ат чабыштан. 30 километрге чабып биринчи келип машина утканбыз. Канча жылдан бери чабасың? Мен 10 жылдан бери ушу ат жаатында жүрөбүз, ат таптайбыз. Мындан башка көп ат чабыштарга катышып, байгелүү орундарга жетишип жүрөбүз. Ат чабыштар буга чейин көчмөндөр оюндарында, ири мамлекеттик иш-чараларда жана мааракелерде уюштурулуп жүрөт. Демилгечилердин айтымында бул ирет татаал жолдордо ат чабыш биринчи жолу өткөнү жатат. Негизи максаты ушул кыргыз ат чабышын өнүктүрүү. Алыскы жолго чабылып атат, ошо ат оюндарын өнүктүрүү максатында уюштурулуп атат да ат чабыш. Жол татаал, аттын кыйыны чыгып баратко деген ойдобуз. Эми бөөдө кырсыктан тышкары болсун, эми аман эсен баары тең байге алабыз деп дайындалып атышат. Эми ошо ат чабыштын баш байгесине батир коюлган. Экинчи орунга 500 миң сом, үчүнчү орунга 300 миң сом, төртүнчүгө 200 миң, бешинчи орунга 100 миң сом. Ал эми 6 баштап 9 орунга илингендерге 50 миң сомдон берилет. Мээрим Дүйшөналиева, Жантай Макенов, Пирамида.